Амар ассалам алейкум, сиздер мен Барып Кейжи YouTube каналы. Бизде дүйнөнү болумуштан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Туугандар сиздерге жаш жана каштан светти уруп кочкур сатууга чыгып жатат. Жана линия тагайып Исра жоганы короосунан койрук жагында көрөгөзө кетсек, жашы дагы 4 тиш. Мына караңыздар, каштан десе каштан. Жүндү караңыздар. Ете деле өтө семиз эмес, орто көктө жүргөн убак экен. Көкүрөк жактарына көргөзө кетсек, караңыздар, күнгө жылтырап атат. Машалла, көз тийбесин ажилик жактары. Карчыга жагында көргөзө кетсек, туугандар, бул кочкордун баасы өтө жөндө чыгып жатат. Мындай баа редко чыгат. Баасына 100 000 сурап жатат экен. Эгерде бул кочкор жаккан болсо шашылыңыздар жана достор менен болушунча подписка кылып бөлүшөбүз жана лайкты баса кетебиз. Арзан кочкор издегендер аркаңкы жиликтери. Былтыр өзү койгон экен. Кооздар өтө жакшы чүтүтөйт. Туугандар, адреси Жалабатов болсо, Узак району, Калмак Кырчын айылына турат. Булагыбызга байланышка чыга бересиздер. Телефон номерлерди экрандагы жагына калтырабыз. Толук маалымат алсаңыздар болот. Эни дагы көргөзө кетсек. Ажабанын эни. Таза каштан. Алып куут маалына даярдап аласыздар өзүңүздөр. Доставкаларын уюштуруп берет, сүйлөшө бересиздер. Кыргызстан любой жагына, Өзбекстанга дагы өткөрө жолдор бар, ал жагында сүйлөшөбүз.